Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети бажы төрагасынын мурдагы орун басары Райымбек Матраимовду кармады. Мекеменин маалыматкачысы Рахат Сулайманов кабарлагандай, Матраимов Бишкектен кармалып, учурда Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин имаратына алынып келинди. Азыр анын катышуусунда тергөө амалдары жүрүп жатат, деди Сулайманов. Буга чейин бир катар жалпы маалымат каражаттар Матраимов Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетине бажы тармагындагы коррупциялык иштер боюнча күбө катары чакыртылганын жазышкан болчу. Муну Мекеним Кыргызстан партиясынан талапкер болгон Элнура Алканова да тастыктады. Анын айтымында Матраимов Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетине сурак бериш үчүн өзү барган. Ошол эле маалда социалдык тармактарда Райымбек Матраимов фамилиясын Исмаилов Райымбек Исмаилович деп өзгөртүп алган паспорттун сүрөттөрү тарап жатат. Анда эски паспорт менен жаңы паспорт салыштырылган. Улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматы Райымбек Матраимовдун жана бажыдагы башка кызмат адамдары менен биргелешип түзүп кеткен коррупциялык схема боюнча сотко чейинки өндүрүш башталганын кабарлаган. Ошондой эле Матраимовдун жакын чөйрөсүнө кирген 40 кишинин коррупциялык иштерге байланышып болгону аныкталганын билдирген. Ал ортодо шайлоонун жыйынтыгынан чыккан нааразычылык акциялары башталганда Райымбек Матраимов Түркияга чыгып кеткени кабарланган болчу. Бекбол Бакыт уулу, Салам Медиасы.